musulmon emasdan qarz bo'lsa, oxiratda iymonimni talashab deb eshitgan edim. Iymonimizni olib, jannatga qarozdan qutulamiz. Bu kishini qo'rqutuv edeninde aytilib qolgan. Ay, musulmon emasdan Alloh. Al ertaga qiyomat kuni musulmon emas, senin iymoningni talashab debchi. Hatta Qur'onda hadisga kelib olsa, iymon birovga beradigan Alloh turgan narsa emas. Amal beradigan Alloh turgan narsa. Birovga zulm qildingiz, g'iybat qildingiz, deb aytamiz. Allohga sovuq ketadi. Sovuq yo'q bo'lsa gunohsiz emas. Biroq wala taziru waziratu wizra ukhra, hech bir jon boshqa jonni yuk ko'tarmay bu iymon. Va laysa al-insan illa ma sa'a. İnsanın özü hareket kılan, özünü kadar Allah'taki bu iman boyunca. Bu yerdə duranlar ağlaydı. Elbette soğuklardı, alışıklı, ama bir azal şekilleştirdi. Onun için bizi hiç millet duran, qarz buluğu hareket kılaydı. Ayınlarda akça çok oldu, al akçadan arak satıp alır, ağın kalkalap çalışar. Oşun işleri duralı. Hem akça aram, bundan gereği yok, akça satıp al kalkalap, Yergerde жүрегінде талқаламай тұрған болса, ал қиын болады. Арақтың арамдығы этап пен ең кейінгі болу керек болады. Ошон үчүн ең жеке ой. Адамдардың жүрегіне иман, Алла Тағаланың жакшылыгы, неаматтарын отырғызып, иманын кап келип, өзүнүн жүрөгүнө не пайда болду. Арақ болбогон эмеге деп талкалагандан жакшы. Барып алдыда талкалап өзү чыгарып деген менимче мүмкүн. Ал турарақ вариант емес те жеке болчачы. Так, бұл арақ сатылаш керек. Егерде болмаса үйүңүздө талкалап алып берем. Ал біреулікі болса ештеңе етпеш керек. Жүнүнүн чучугун арам деп айтышат. Ал кайнаган шорпо кандай болот деген. Шорпо жакшы болот, эчтеке болот. Албетте жүнүн боюнча ихтилаф бар. Арам деген жери жок турганда жүнүн боюнча макрух tahribi менен макрух танзилдин ортосунда ихтилаф бар. Yemek istегенде мына дайын айтпайбыз. Мал сойгондо муздаганда аккан бар го, дамбасып деп ушул арам болбойт турат. Ошондой эле чумурткасы, бул таварсыгы, ургачындыгы, эркектиги дагы, өтү, бездери, ушулардын баардыгы арам болот. Өзүбүзгө жана балдарды кантип ден салабыз? Адилдейле ихлас салаттасын окутуп, колубузга ден салабыз башыбызга. Ошондой ширкет балабызга ден салабыз. Ауду бикалиматиллахта мин шарри кулли шайтанин хамматин ва мин кулли айнин ламатин деп Пайгамбар Мухаммад алейхиссалам ден салат эле. Айтты эле го Ибрахим пайгамбар, Исхак пайгамбар менен Исмаил пайгамбар ошентип ден салчу келди. Өзүнүн неберелерине ошо ден саласыз. Бишкекте кайсы мечиттерге барууга болбойт? Барлық мешітке барып алды. Андай жоқ, мешіт деген бар болса. Егер осы айында осы арақ сатқан магазинге барып, өздерімен кеңесіп, ешін сыртқы сөзін алып, арақ сыртын төліп, аны алып сыпарып қойып, ешін арақ сатқалы, көпшілік ескертілер саттай қалса болды. Балдардың аралығы бір екі жыл сақтаушы үшін, бойда болып қалушы үшін, жан етсе болды. Мен дары айтпайды. Анда башқа сақтаған жолдары қарап көрді. Башқа мысалы, өздерінің ережелері бар, медицинский мәселелерді қойып, шоқ-шоқ. Атақ мынау дары беріп, көбінше беріп қорқыныш үшін кейін маған болмай қаласың дейді. Тозоқтың бір күні барлық адамдар жаңа жиндер шығарып алды. Tozoktu Allah'tan aklını çok kullandı. Çok kullandı. Tozok tümürüktü. Bizden akide işeğin boyunca tozoktu Allah'tan tümürümüşü yaratan al çok kork ettik. Kança bir yıldan giyin, kança bir kolundan giyin. Bir işler tümürüktü, al da çok kork ettik. 15 yıldan beri düşüm alan baktan. Üşünün belirli emesini. Akçası işletip ketken, akçası işletip ketken. Oşol жылдары üçün ağzını üşürüp dersen bolou. Kölöklerin şamanı bilen. Üşündü ar dayın satıp kelgen başlağa. Jana kimlerge bersen azir, orup жаткандарга же ийин жол жүргөндөргө ким istенерсен деп ойлоп турам устаз көрдөп кетсеңиz. Bu
үч күнүңүздү эгерде ошо 15 намаздан өткүнчүңүз болсо бериңиз. Бул жерде оорулуу, жосу иман болсо бул жерде айтпайбы, эң биринчи муктаж. Оорулуу эгерде муктаж болсо, бай эмес болсо ошого берсеңиз болот. Ошондой эле окуучу дин алып муктаж эмес болсо, эң жакшы биринчи алгачкы муктаждыкты карашыңыз керек. Албетте карызына, муктажына, андай Алланын жолундагы аларга кийинген бардык Кур'анга айткан кийинге бериш керек. Ушу муктаждарга, кембагалдарга, зекет вачип эместерге, ошолорго бериш керек. Тамеки чеккен адамга шариатта өкүмү кандай? Бизде макру тахрими, арамга жакын макру. Анткени бул адам өзүнө чоң зыян болуп атат. Мал мүлкүнө да, өмүрүнө ден соолугуна баарын. Устаз айтат, даватка чыгып берет, даватка ооза кармаса колу парыз жарандан парыздыгы сөзсүз кармайсыздар, даватка чыгганда. Кудай калсын Рамазан айы жакында келатат, аны сөзсүз кармайсыз. Анакылде буну деле жамаатка зыян келбесе кармаса болсо, жамааттын атайын жерге баргандан кийин ооза кармап отуруп, зикир чалып, үйдө деле кызат болот. Биз эмне үчүн Аллах Таала жолуна чыгып атабыз? Мени кылыш үчүн. Ар бир адамды зыян кылып, көчөдө болсун, кайерде болсун, намазына мечитке чакырып келиш үчүн ошого ооза кармагандан кийин ичине салат дейт, ушуга кол калат да, ага караганда башка ibadattарды кыла берейин, келгендерге карабай берейин. Арасынан магазинден продукт алса болот. Болот, продукт алса болот. Дамба акыйда жөнүндө айтып бересизби? Акыйда жөнүндө кенен ютубда сабактар бар болганда, ошолордон уксаңыздар болот. Акыйдада эң негизи ушу Алланын бар, бир, жалгыз, шерики жок, окшошу жок, алсыз эмес, баары айынан таза, махлукка окшош эмес деген ушу ыйман үчүн болсун. Баардыгы ал кудурети менен болот. Жашоодо дагы, өлүмдө дагы бул акыйда биринчи Аллах субханаху ва таала ушу болсун да, бизге жашоо берип аткан, акыл эс берген, өң берген, ыйман берген, ырызкы берген, жамааттан сактаган Аллах кажеттерибизди берүүчү ошол, уулдарды, кыздарды берүүчү ошол. Баардыгы. Карасам ошо 3-рекетте зам сүрөп кошуп окуп алсак, эмне кылуу керек? 3-рекетте кошпой, 4-рекетте зам сүрөп кошуп алсак эмне кылабыз? Сажда сак кыласыздар. Себеп дегенде кечиктирип атабыз, биз важипти кечиктирип атабыз турган, ошолордун себебинен биз намазерге сөзсүз парыздар менен кечип атат, сажда сак кылат. Эгерде бирөө 4 рекетти парыз намаздан 3-рекетте зам сүрөп окуп алса, билиңиз, 3-4 рекетте Фатиха сүрөт окуш сүннөт болуп эсептелинет. 3-4 рекетте Фатиханы окубастан туруп деле тасбих айтып койгон болсо, бул 3 жолу ал жүрө берет. Бирок таркы сүннөт болот. Ошон үчүн Фатиханы окуп бериш керек. Бирок зам сүрөт окушкан болсо, зам окушубуз керек эле. Кечиктирүү себептен буга сажда сак болот. Эртең менен бакылыкка турганда ич кийимде уруктук чыкканды билсе, косуп албай болот. Эчтеке эмес, ич кийимде эгерде кенетинде окуштакта түшүндө бир саат караса, ич кийимде эч кандай андай белгиси жок. А бул косуп вачип эмес. Түшүндө кандай нерсе болот? Шариатта бала эркелетүү кандай каралган? Биз кыргыздар жан жаныбарлардын балдарын аттары менен эркелетебиз. Мисалы, күчүнү, кулуну, улагы деген сыяктуу. Араб элдеринде иттин баласы деген начар адамдарды айтышат. Эгер бизде шариятыбызда балдарды туура эркелетүү кандай? Эркелетүү пайгамбарыбыздын сүннөтү. Бирок азыркындай сөз урпалакка байланган. Кейбір сөздер бізде урпалактарда аларга жакпайт. Аларга болса бизге жакпайт. Кейбір адамдын мимикалары, туыстары, ыйкымдары бизде туура айып көрүнбөйт, бирок аларга айып көрүнөт. Андайлар көрсө уят болот бизде мисалы. Ошондой эле сөздөр менен деле аларда эң жаман сөзү ошол. Иттин баласы деп урушкан эле ошол да. Бизге окшогон сөккөндө билесизби кандай?
хутба таштап қойып түшкенде. Үстіне негізі олар еді. Пайғамбар шыншалық еркелетіп жүрді. Сахаба келіп сұрайды, я Расулаллах, мен 10 балам бар. 10 балам еркелетіп өтпеппін дейді. Пайғамбар айтады, кейбір айып болмаса, ар айыбына болмайды. Балдарға айып болу, бұл Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салламның сүннеті бұл. Аллах сен айтып қалғанда жапырлардан қарап көшіріп башқа бұл жақсы көрмесін айтып өзі барлығы жануардың балдары ше аябай секундті болады да кішкенекейде сәлемді алдырып жүреді кішкенекейде барлығы күшікті баласы күшікті баласы қандай чөжелер қандай иә барлығы ошында елден алсаңыз кішкенекейінде алла тағала ошондой жаратканда ошондон олар жакшы көрөт эч кандай зыян эмес жана пайгамбарыбыз балдарын эртелеп айтты намаз окуп жатканда астынан кандай күнөө болот жакшылап түшүнүп берсеңиз пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бирөө намаз окуганда алдынан бүтүн күнөөсүн билгенде 40 деп койгон 40 жыл 40 күн 40 ай 40 саат турганага жакшыраак эле дейт да көп алдынан 40 жыл айтады ошону күнөөсүн билгенде ошо жерде туруп эле намазга чыкты 2 мүнөттө 5 мүнөттө uzun okusa göre, 10 minut okuttu, 40 yıl mesela. Ama burada çok değişiklerdi, okumaktan yerde ilk sınıftaşta aslında öğrenseniz olur. Buna da çok değişiklerdi. Şunu güzel, o yerde okumak zaten, bir sınıftaşta ilk sınıf, 3 sınıfta da öyle. Hiç bilmemiz. Kişilikler değişikleri, 10 değişikleri var mesela, Allah'ta o şey olmayıp ilk sınıftaşta 3 sınıfta. Onda çok değişikleri de sonra. Yok, buna da gel uçukta altına uyutuyor, kişi bunu olur. Кейде намаз оқыған кіші бір өзі болады. Қандай? Мысалы, ол ешіктер. Екінші қатардан келе тұрған оқуатады. Шығыш керек емес сөз. Бұл жерде өткен де кіші бір емес, оқуатқан кіші бір өмір себебі. Ошон үшін алдыда суына қойып керек. Жол болса мындай қар, мындай судың арқасында, түннің арқасында жемшекке қарап оқыш керек. Мен үйлерім ажырашқан, 6 ай yaşaran, үйленсе мен дағы бір тұрмыш құрған қызға үйленішім керек. Жоқ. Мұндай. Құдай сақасында ажырашу оқыған тұрған болса, анда аяғда қайра екі тұрмыш құрған дейді тұрған болса, бір талақ менен, 2 талақ менен, ұшқыш өрет жақын, 2 қойып жүр. Егер 3 талақ болған болса, анда болды. Анда бұл аяқ сөзсіз башқаға тұрмышқа шығыш керек индасырдың демекші. Анан егерде аяғым бар, 2 ақылесіне келіп үйленіп башқа жол іздеп қалса, сөзсіз башқаға тұрмышқа шығып башқаға болғаннан кейін мүмкін ол екінші үйлесінен бойында бүтіп қалшы да мүмкін. Ошон үчүн кайрадан үч илдар күч керек. 3 этек керек. Андан таза болсо, анан биринчи үйлесүнө бул амал болуп кетет. Бирок эркекке бул шарт эмес. Сөзсүз башкага колдагы үйлөнүп, талак берип, анан баш бош керек. Андай жок, бул аялдар. Ошондой эле биз аны бул жерде азыр суросу, башкасы ал үйлөнгөнбүз. Үйлөнсө мен дагы бир турмуш курган кызга, жок, бир турмуш курган кызга эмес, курале кызга деле үйлөнсө шарт.